Салам радиосунда жаңылыктар. Арабаңыз ардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар түрмөгү. Аны менен мен Нурпейил Ашор кызы тааныштырам. Кадамжайда ок атуучу курал көтөрүп жүргөн жаран кармалды. Кадамжайдын Майдан айылында ок атуучу курал алып жүргөн 40 жаштагы тургун кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда 40 жаштагы тургун милициянын издөө рейдтик иш-чарасы учурунда Тегирмеш жайлоосунда өзүнүн жанында көтөрүп жүргөн мыйзамсыз ок атуучу куралы менен кармалды. Ок атуучу курал ТОС-8 үлгүсүндөгү бир дүрмөттүү сайлуу курал 2 даана октору менен алынып, тийиштүү экспертизалар дайындалды. Учурда кармалган жаран тергөө кызматына жеткирилип, текшерүү иштери жүрүп жатат. Кызыл Белде бийлик өкүлдөрү эл менен жолукту. Баткен районунун акими Учкунбек Жоробаев баштаган бир катар бийлик өкүлдөрү Кызыл Бел айылында жергиликтүү тургундар менен жолугушту. Бул тууралуу райондук бийликтен кабарлашты. Ага ылайык иш-чарада тургундар турак жай, сел тосмолору, чек ара маселелери, жол, жайыт, таза суу жана суга суу маселелерин көтөрүштү. Аким Учкунбек Жоробаев тийиштүү жетекчилерге бул маселелерди чечүү боюнча тапшырмаларды берди. Ошондой эле райондогу күч түзүмдөрүнүн башчылары чек ара коопсуздугу тууралуу сөз сүйлөп, аткезчиликке каршы аракеттер жөнүндө маалымат берди. Эртең Кадамжайдын айрым айылдарында электр жарыгы өчүрүлөт. Эртең 19 сентябрда Кадамжай районунун Исхак Болотхан, Молдонияз жана Ак Турпак айыл аймактарына кирген айылдарда электр энергиясы эртең мененки саат 8:00дөн 18:00га чейин өчүрүлөт. Баткен электр тармактары ишканасы бул убактылуу өчүрүү Халимион жана металлургиялык көмөк чордонунда жүрүүчү күз-кыш айларына карата даярдыктын негизинде жүргүзүлөрүн билдирди. Күндүн маанилүү делген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыңыз түз болсун.